Максат менен Сайкал кайрадан жарашып жатабы? Кийинки убакта Максат менен Сайкал бирге жүргөндөрүн көргөндөр бар сыяктуу, бирок эч кандай сүрөттөрү жок. Анан акыркы убакта Максат ар кандай сүйүү жөнүндө жеке баракчасына билдирүүлөрдү да жазып турат. Анан алардын катталуучулары булар кайра табышып алыштыбы деген суроо коюуда. Бирок аны билген эч ким жок. Бул чынбы же калппы дагы эле белгисиз. Малика Дина: ата, пастыгыңды эл алдында далилдеп койдуң. Эстрада ырчысы Динара Акулова жана Абдымалик Шерматовдун кызы Малика Дина атасынын жылдыздуу аялдарым жакшы жар болуп бере алган жок, үйдөгү сырды сакташа албаганынан эки ажырым жолго түшчүбүз деген пикиринен соң өз чындыгын жазып чыкты. Маликанын айтымында атасы менен жакын мамиледе болгон эмес, атасы кызынан кабар алган эмес, өзүнүн пастыгын эл алдында көрсөтүп койду, дейт Малика Дина. Анжелика кыз Сайкалды адам ордуна көрбөй. Жакын арада кыз Сайкал менен Анжелика бир жерде чогуу олтуруп калышат. Анан кыз Сайкал күлүп жайнап олтурса, Анжелика аны жаман көзү менен карап калыптыр. Бул окуяны бир топтор байкап калат. Эмнеге күлүп жаткан кыз Сайкалды Анжелика жаман көзү менен карады деп чоң суроо салгандар да көбөйдү. Ушул видео Анжеликаны менменсинген адам экенин көрсөтүп салган жокпу деп суроо бергендер да бар. Чоң алайда жашы жете эле кызын күйөөгө берген ата соттолду. Чоң алай райондук 8 жаштагы диний ырым-жырымдарды өткөрүүдө нике курагы жөнүндө мыйзамды бузуу беренеси менен күнөөлүү деп тапты. Бул тууралуу жогорку соттун сайтына жарыяланды. Эркек киши өзүнүн 16 жаштагы кызын турмушка берген үчүн айыпталууда. Соттук отурумдун жүрүшүндө айыпталуучу күнөөсүн мойнуна алган. Анын айтымында кызы жигит менен 1 жылдан бери сүйлөшүп жүргөн. Ага кудага түшүп жуучулар келгенде кызынын макулдугу менен турмушка берген. Бирок мыйзамсыз иш-аракеттер болуп жатканын билген эмес. Айыпталуучунун кызы өз каалоосу менен турмушка чыкканын айтып, учурда бала төрөп бактылуу жашап жатканын сотко айтты, деп белгиленет соттун өкүмүндө. Сот соттолуучунун 1 жылга сыноо көзөмөлгө алуу чечимин чыгарды. Булак элдик медиа. Биринчи кыргыз арагына каршы чыгалы, андан соң Манаста айталы. Журналисттер Элнура Кулаева, Канышай Мамыркулова жана Аманбол Бабакулов, Дөөлөт Сыдыков баштаган активисттер Манас арагын чыгарган фирмага каршы болушуп, акция жасап жатышат. Колдоого ала турган демилген, бирок Семеттей, Сейтек, Бишкек коннектору сууда ага берсинби? Булардын да атуулук эмеспи? Ошондой эле кыргыз арагы чыгып атпайбы? Кыргыз болгон үчүн Манас жаралып, эпоско айланбады беле? Демек, Манас арагынан мурда эң оболу кыргыз арагы аталышындагы кычкыл сууну тыйсак жүйөлүү болот. Мифология эпостордо баатырлар элди коргосо, ириде улуттун өзү жогору турат эмеспи? Ошон үчүн уңгусун ойлосок, жалпы эле улуттук баалуулуктарыбызды, баатырларыбыздын жана мамлекеттик символдорубузду колдонуп, арак чыгаргандарга каршы чыгып, мындай басмырлоонун алдын алышыбыз кажет. Биз тыйбасак, ким тыят? Булак Арбакейчи. Кытайда жугуштуу оорулар боюнча эксперттердин консультативдин кеңешмесинин мүчөсү Сян Жунмен коронавирус кантип жугарын жана анын алдын алуу жолун айтып берди. Бул тууралуу Известия басылмасы жазды. Ага ылайык 2019 Ников вирусу аба аркылуу киши жөтөлгөндө жана түшкүргөндө жугат. Демейде ал 1-2 метрге чейин жайылып, кишинин денесине сиңип калат. Ошол эле маалда коронавирус абада туруп калбайт. Андан сырткары ооруган кишинин түкүрүгү аркылуу жерге түшүп, ага дени сак кишинин денеси тийген учурда жугат. Изилдөө көрсөткөндөй, вирус тегиз нерселердин үстүндө бир нече саат жашай алат. Ошондой эле нымдуулук менен жылуулук жагымдуу болсо бир нече күн жашайт. Мисалы 40%, ал эми жылуулук 20 градус болсо коронавирус 5 күнгө чейин өлбөйт, дейт Сян Жунмен. Андыктан вирусту жуктуруп албоо үчүн ооруган адамдардын оолак болуп, колду таза жууп туруу керек. Былтыр декабрь айынын аягында Кытайдын Хубей провинциясынын Ухан шаарында чыккан вирус учурда 425 кишинин өмүрүн алды. Андан сырткары ал 20 миңге жакын кишиге жуккан айтылууда. Булак Барометр KG. 5 айдан бери башы сурактан чыкпай жүргөн Курсан Асановдун иши тергелип бүтүп, аскердик прокуратура башкы прокуратурага жөнөттү.
Бирок баш прокуратура ишти дагы толуктоого УКМКга жөнөттү. Эске сала кетсек, Асановдун милицияга болгон ишенимди жоготту, кызмат абалынан кыянаттык кылган, берилген ишенимди актай алган жок деген айыптар тагылган. Акыркысы вице-премьер-министр Жеңиш Разаковдун түшүнүк катын журналисттерге жарыялаган деген кине коюшкан. Бирок бычакты кайраган сайын курчуйт демекчи. Элдик генералдын мойнуна улам бир күнөөнү койгон сайын анын калк арасындагы кадыр калыңдап барат. Жөнөкөй жарандар эмес, айрым полковниктер көчөдөн жолугуп калса кучактап учурашып, баары бир чындык жеңээрин айтышып, генералды миңдеген кызматкерлер күтүп жатканын айткан. Анын калк арасында эле эмес, ички иштер министрлигинин ичинде да кадыр баркка ээ экенин билдирет. Булак факт KG. Коронавирустан 414 киши каза болгонун Global Times басылмасы жазды. Ага ылайык, Хубей шаарында бир суткада коронавирус 2345 кишиге жуккан аныкталып, 64 киши каза болду. Ошентип аталган шаарда вирусту жуктургандардын саны 13522 кишиге жетти. Белгилей кетсек, 3 февралдагы маалыматтар боюнча Кытайдын өзүндө вирус 17 миңден ашык кишиге жугуп, ал 361 кишинин өмүрүн алган болчу. Вирус учурда дүйнөнүн 20дан ашык мамлекетинен табылды. Анын ичинен Филиппинде бир киши каза болду. Дарыгерлердин айтымында коронавирус кишиден кишиге жугат. Адам дартка чалыкканда дени табы көтөрүлүп, шай кетет, жөтөл коштоп какырык чыгат. Саламаттыкты сактоо боюнча дүйнөлүк уюм коронавирусту дүйнөлүк масштабдагы эпидемия деп баалап, бардык мамлекеттерди аны менен чогуу күрөшүүгө үндөдү. Кыргызстандын саламаттыкты сактоо министрлиги аталган дартка чалыккандар өлкө аймагында катталбаганын маалымдады. Булак Барометр KG. Беттештерди өткөрүү сунушу менен Хабибдин агенттигине Сауд Аравиялык миллиардерлер кайрылган. Алардын эки мелдеш тең Сауд Аравиянын борбору Эр-Рияд шаарында өтүшү керек деген талабы бар. Россиялык мушкер Хабиб Нурмухамедов, Конор Макгрегор жана боксчу Флойд Мейвезер менен беттешти. 180 миллион евро гонорар берилери айтылды. Бул туурасында P-Sport The Sun басылмасына шилтеме берип жазды. Эске сала кетсек, Нурмухамедов 18 апрелде Нью-Йоркто UFC 249 турниринин алкагында Тони Фергюсон менен беттешет. Басылманын маалыматы боюнча беттештерди өткөрүү сунушу менен Хабибдин агенттигине Сауд Аравиялык миллиардерлер кайрылган. Алар эки карамаш тең Сауд Аравиянын борбору Эр-Рияд шаарында өтүшү керектигин айтышкан. Хабиб Нурмухамедов менен Конор Макгрегордун биринчи беттеши 2018 жылдын октябрь айында болгон. Анда россиялык мушкер каршылашын жеңип, UFC уюмунун жеңил салмактагы чемпиондук наамын коргоп калган. Быйыл 18 январда Лас-Вегаста өткөн турнирде Макгрегор америкалык Дональд Серонени нокаут менен утуп алды. Булак Спутник KG. Көңүл ачуу үчүн чыкпайм, жеңиш үчүн гана чыгам. 2 февралда UFC уюмунун жеңил салмактагы чемпиону Валентина Шевченко атаандашы Кетлин Чукагян менен көз караш дуэлине чыккан. Шевченко маалымат жыйында бул беттешке жеңиш үчүн гана чыгаарын айтып өттү. Бардык атаандаштарым беттеш алдында мен алардай мушкерлер менен беттешпегенимди айтышат. Кетлин ар тараптуу өнүккөн мыкты мушкер. Анын соккусу да абдан жакшы. Бул мен үчүн маселе эмес. Мен атаандашымдын эң мыкты формада чыгышын каалайм. Мен бул беттешке жакшы даярдандым жана беттешке көңүл ачуу үчүн чыкпайм. Жеңиш үчүн гана чыгам деп билдирди Валентина Шевченко. Валентина Шевченко менен америкалык Кетлин Чукагяндын беттеши 8 февраль күнү АКШнын Хьюстон шаарында UFC 247 турниринин алкагында өтөт. Бул беттеште Шевченко чемпиондук наамын коргомокчу. Булак Калс Медиа. Эрдоган Киевге келип, Крымды Орусиянын бөлүгү катары тааныбай турганын айтты. Түрк президенти Реджеп Тайып Эрдоган 3 февралда Киевде Украин президенти Владимир Зеленский менен жолукканда ушундай билдирүү жасады. Ал Крымды Орусия басып алды деп эсептей турганын, ал эми Украинадагы реформаларды расмий Анкара колдой турганын жарыялады. Эрдогандын Украинадагы иш сапары Сирия маселесинин айынан орус-түрк алакалары сууп турган учурга туш келди. Буга чейин Анкара Сириянын президенти Башар Асаддын Идлиб провинциясына койгон чабуулун тыйбай жатат деп Москваны ачык айыптаган. Ал чабуулда байкоочулук милдетти аткарып турган Түркиянын 6 жоокери курман болгон эле. Эрдоган бул үчүн Орусияга жооп кайтарууга даяр экенин эскерткен. Орусия Украинанын Крым жарым аралын 2014 жылы аннексиялап алган.
Эл аралык коомчулуктун көпчүлүк бөлүгү Крымды Украинанын аймагы деп эсептейт. Москва 2014-жылдын апрелинен бери 14 000 адамдын өмүрүн алган Украинадагы Крым жана Донбасс кагылыштарында куралдуу жоолчуларды колдоп келатат. Булак Азаттык KG. Бортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер,